Апамдардын үйүнө келгенде мени багышкан деңгээли, негизи мынтип мени кичинекей кезимден баштап эле багып келишет. Мен өзүм негизи Кореяда, Сеулда жашайм. Апамдардын үйүнө, Таласка каникулга келген элем. И азыркы үйдө жүргөн моментте апамдар, мынакей, азыр өзүмдүн комнатамда, төшөгүмдө жатып алып, англис тилинен өзүм сабак, онлайн сабактарымдын баарын өткөрүп атам. Апамдар болсо мага ушинтип жаныма тамак ташышат. Азыр манты бышып атат. Манты быша элек экен, бирок пельменди бышыра койдум, пельмень жеп тур эртерээктен, кийинки сабагың башталып калганча жетишип кал деп, апам монтип пельменди бышырып келиптир. Компот бышырып келдим деп, компот алып келди. Эртең менен болсо кофе алып келип берген, эртең мененки сабактарым болуп атканда. Ошо менен эле убара апамдар. Атам болсо кечээ болсо мынтип таан жакшы көрөт элең, чалап шоро жакшы көрөт элең деп, чалап шоро алып келиптир магазинден. Эмнени алып келип бере коеюн магазинден, эмне керек деп, чипсылары менен кошо. Ушундай өзүмдүн үйүмө келгенде ушундай да. Ата энем кичинекей кезимден баштап эч мындай оозуман эмне чыкса, ошонун баарын алып беришип, бияка барам десем, ошол жака жөнөтүшүп, бияка окуйм десем, окутушуп, Кореяга, Америкага, Кытайга чейин жөнөтүшүп, ушинтип окутуп келишет. Жада калса, мынакей, детально жаткан төшөгүм жериме чейин ушинтип тамактардан алып келип беришет. Ушундай бөпөлөп, эркелетип багышат да. Канча чоңойсом дагы, эмне болсом дагы, кичинекей кезимден баштап эч мага катуу да сүйлөшпөйт, урушушпайт, эметпейт. Вообще эң мыкты деген мамиленин баарын кылышат да магачы. Мен дагы ошого көнүп калгам, мен дагы ошондой эрке болуп чоңоюп калгам. Мына, видеомду тартып атсам дагы, апам жаңы эле келип, болбойсузбу, тамагыңызды эртерээктен жебейсизби деп, боорсоктон да алып келип бериптир. Вот апам просто баардыгына сиз деп сүйлөйт, даже мага дагы сиз деп кайрылат. Вот ушундай эң бактылуу күндөрүм, эң бактылуу жерим ушул жерде. Апам менен атам ушинтип көзүмдү карашып, өзүнүн көз карегиндей кылып сакташып, ушинтип отурушат. Гүлзанын мамилеси эмне болуп атат, мындай мамилеси деп коем, маанайы кандай болуп атат деп, ар бир эмоциямдын баарын байкашып, кел, келе кой деп, баарын сатып беришип, кел, сага буну сатып берелик, тигини сатып берелик, бутуңа сапожканы сатып берелик, кел, норковый шуба сатып берелик, аны да кие бер, экинчисин сатып берелик, үчүнчүсүн сатып берелик деп, ушундай эркелетишип, аябай көзүмдү карашып багышат да меничи. Дайыма ушундай отношение кылышат. Өтө бактылуумун. Дүйнөдөгү эң мыкты ата эне менде, эң мыкты ата энем бар менин. Кантип аларга ушунун баарын эмете алам, билбейм. Кантип ыраазычылыгымды айтам? Күнүгө рахмат дейм, күнүгө рахмат, апа деп, кучактап өпкөнгө аракет кылам. Мен сиздерди жакшы көрөм деп айтып турганга аракет кылам. Анан дальшесин билбейм уже. Могу жериме келип уже ыйлап баштайын деп атам, так что.